Соңғы бір айдан бері Унаа мамлекеттік мекемесіне келген айдоочулар Асага полисин талкуулап бүтпөй жатышат. Анткени автоунда камсыздандырылбаган болсо аны башка бирөөгө каттоого болбойт. Жарандар бул талапты аткарыш үчүн машинесин 5 күнгө гана камсыздандырып жатышат. Буга автоунда башка бирөөнүн менчигине өтүп кеткенден кийин Асага күчүн жоготору себеп болууда. Кереги деле жок экен негизич. Азыр мен сатарда машинени сатсам эгерде. Минимум 5 күн деп туруп береткен, бирок ал эми сразу мына ушул жерден перафар менен жолу отпайбы. Сиз алып атсаңыз, сизге кайра катталат экен, мен алып туруп эле 600 сом дейби, 500 сом дейби, билбейм канча сом экенинчи. Анан болду, жарабайт экен ал ужечи. Сизге жарабайт да, ал мага эле ошо бир сааттык. Ушундай экен. Машинаны сатканга чейин эле экен. Чейин эле бир сааттык. Беш эле күн. Себеп? Оформление, переоформление үчүн эле. Бул боюнча эми пикириңиз кандай өзүңүздүн? Мен мурун жеңилирээк болчу деген. Мунусу жок эле нормальный жеңил бат-баттан болуп. Өкмөттүн транспорт каражаттарын кайра каттоо учурунда камсыздандыруу полисин талап кылган токтому 1-сентябрдан тарта күчүнө кирген. Ошондон тарта Асага машинени башка бирөөгө өткөрүп берүү учурунда талап кылынган документтердин тизмесине кошулган. Транспорт каражатын кайра каттоодо транспорт каражатынын эсинен камсыздандыруу полисин талап кылып жатабыз. Керектүү документтердин катарына кириптир да 1-сентябрдан баштап, жөнөкөй тил менен айтканда. Жөнөкөй тил менен айтканда 1-сентябрдан тартып камсыздандыруу полиси талап кылынган документтердин тизмесине кирген. Асага талап кылына баштагандан бери Унаа мекемесинин баардык филиалынын алдында мамлекеттик жана жеке камсыздандыруу компанияларынын кеңсеси ачылып, анда кезекке турган айдоочулар көбөйдү. Асага өтүп кел деди. Өтүп келдим. Ошондо оформлоп аткан да. Башка адамдар менен сүйлөштүңүзбү? Эмне деп алат эми бул боюнча? Адамдар көбү нааразы болушу качы. Адам көбү эле нааразы болот азыр. Мен өчөтө турдум да, төрт эле бешөө баары айтып атат. Саткан адамга эмне бунун эмне кереги бар деп. Ушуну бир жөнгө салып берсе жакшы болот эле. Мыйзам чыгарып коюп туруп аткарылыш керек да. Эми жаңы жылдан кийин толук кандуу ишке кирет дейт эми баардыгы страховка. Негизи страховка керек экен. Биз Россиядан келатканда бир кырсыкка кабылып бизди ДТП-га күнөөлүү адамды машинада оңдоп берди да биздикин оңдобой койду да. Кыргызстанда автоунаага милдеттүү түрдө камсыздандыруу эрежесин киргизүү аракети 2015-жылдан тарта сунушталып, 2019-жылдан тарта күчүнө кирген. Ал эми 2023-жылдан тарта унаасын камсыздандырбаган юридикалык жактарга жана чет өлкөнүн жарандарына айыппул салына баштаган. Эми 2025-жылдан баштап Асага албаган кыргызстандыктарга да 3000 сом айып салынат. Мамлекеттик камсыздандыруу компаниясы ага чейин автоунааларды камсыздандырып жетишүүгө чакырууда. Ошондой нааразы болуп атат да, мына мен машинамды сатып атам. Эмне үчүн мен полис алышым керек депчи? Эмнеге дегенде буга чейин эмне алган эмесиз да? 2019-жылдан бери бул милдеттүү. Просто штрафы жок. Ошон үчүн сиз буга чейин эмне албай келдиңиз? Анан азыр сатканга келгенде эле сизге керек болду, ошон үчүн алышыңыз керек да, айла жоктончу. Бирок биз ошол Айбек мырза, мына 2025-тен баштап бул камсыздандыруу Асага мыйзамы жарандарыбыздын Кыргыз Республикасынын жарандарынын баарына милдеттүү. Андан тышкары бул мыйзамдын аткарылышынын штрафтары болот. Суммасы бул юридикалык жактардын суммасы 13000 сом, жеке жактардыкы 3000 сом. Сен машинең менен бирөөнү сүзүп алсаң, же болбосо сен бир кандайдыр бир жолгусуга кабылып кала турган болсоң, бул жак бир жабыркайт да. Ошо жабыркаган жактын жоопкерчилигин биз алабыз да. Асага. Элдер Калдарбековдун айтымында Кыргызстанда 1,600,000 автоунаа бар. Алардын 20,000 гана мамлекеттик камсыздандыруу компаниясынан Асага полисин алган. Анын орточо баасы бир жылга 2500 сомдой экени айтылып жатат. Асага автокырсыкка кабылып жабыркаган тарап тарткан зыяндын ордун толтурууга машина ээлеринин кызыкчылыктарын коргоодо колдонулат. Айбек Бийбосунов, Эрлан Жумакадыров, Азаттык, Бишкек.